Ассалому алейкум, Машина Кеч каналынын көрүүчүлөрү жана жазуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Маңдайымда ушул Mercedes Benz Sprinter сатылууда. 2002-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2,2, жүргүнчү ташуучу. Адаттагыдай эле биринчи сырткы абалын көрсөтөйүн. Дөңгөлөктөрү төртөө тең ушундай абалда. Аркаңкы тарабынан көрсөтөйүн. Салон көрсөтөлү эми. Люк бар, отургучтары ошол заводской, коопсуздук куруу дагы бар экен. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтүү, электро күзгүлөр, система стабилизации дифференциалов, моторун отсек жагы. Урматтуу көрүүчүлөр, ээси айтат, бир аз жасай турган жерлери бар дейт, ошону өзү эле айта кетсе азыр. Фильтрден стручка чыгып калды. Машина жүрөт бирок. 2,2 привозной мотор былтыр басылган. Заводской электропакет 2002 жылы. Линиясы менен сатылат. Без линия деле сатыла берет. Жакшы. Мынакей ошол жасала турган жерин дагы ээси өзү айта кетти. Мынакей эми негизги маалыматтарды айта кеттим, урматтуу көрүүчүлөр. Айтылыш баасы 330 миң сом деп атат ээси. Дагы кошумча маалыматтардан ээси алмашуу жолдору дагы бар дейт. Япон унааларына көбүнчөсү Honda CR-V же Honda HR-V болсо жакшы болот дейт ээси. Унаа Ош шаарында эле болот. Ээсинин байланыш номерин айта кетейин: 0704 87 87 73 05 73 05. WhatsApp номери барбы? 505. WhatsApp номер 505 90 91 46. Эгер кошумча дагы өзүңүздөрдө суроолор пайда болсо, ушул айтылган номерге чалып, толук маалыматты ээсинен жооп алып алсаңыздар болот. Өзүбүздөн да айта кетели, урматтуу көрүүчүлөр, биздин канал аркылуу дагы унааңыздарды сатыңыздар. Ал үчүн Ош шаарына келип ушундай жандуу тарттырганга убактыңыздар бар болсо, мен өзүм тартып берем. Алыста болсоңуздар, үйдө отуруп алып да сатсаңыздар болот. Биздин WhatsApp номерге унааны видеого, фотого тартып жөнөтсөңүздөр, биз жарыялап чыгарып беребиз. Номерибиз 701 118 118. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.